Биздин аялдарыбыз күйөөсүн жакшы көрүп, сүйгүсү келип, эркелегиси келсе, таарынып баштайт. Жөн эле сүйөм деп романтик болгондо уялышат дагы, айтып, жамандап, ушинтип таарынып, мындан алып бер деп, бул тийип калат. Бул ошо эркелеп атканда кирбези өтө катуу сүйгүсү келсе, талак бер деп баштайт. Сен аны түшүн, сен туура эркелетип башташ керек. Ошол жерде сразу подарка алып бер, башка бирдеке кыл, ошондо ордуна келет. Эркектер дагы ушундай, жакшы көргөнүн билдиргиси, такыр билдиргиси келбейт. А силердин пайгамбарыңар, биздин пайгамбарыбыз кимди жакшы көрөсүңүз, ушундай чоң жамаат астында Айшаны деп айткан. Сүйгөнүн жашырган эмес, Айшаны деп айткан. Өмүр бою ушинтип абуз болуп, кантарир болуп, пешенеңи бырыштырып барсаң, анан кетем дейт да, талак бер дейт да. Кичине ачыл, сәл жуун, атирлерден кой аяк бияктарга гүл көтөрүп бар, эки гүл. Азыр гүл бекер, эмне бекер, бул жерден жулбасаң да болот. Мынтип кетип атып апарып мә деп берсең, жүрөгү жарылып кетпейби апанды? Талак бербеш керек. Ал эркелет деп аткан сөз. Талак бер, кетем дегени эркелет деп аткан сөз. Жетелеп барып мороженое алып бер, Файзадан бир эки лагман алып бер, эки мантыны кошуп кой бир шашлык менен, көңүлү курсант болот. Күнүгө кечке манты пышырат бечара, аны ойлобойсуң сен, чынбы? Эртең менен багында тең, азыр эрте окуйбуз, уктап аткан болсо, кофе демдеп келиң, жүрөгү жарылып кетсин сага деп. Талак бер деген эркелет деген сөз, түшүндүңбү? Эркелетсе. Китептерди оку, «Джентльмен» деген китеп бар, о раритет барсаң 15 сом турат. Эркек кандай кийиниш керек, башка караш керек ошолордун баардыгын. Турсаңы кийген бойдон чечпесин, жыртылмайынча алмаштырыш керек алардын баардыгын. Жаңы майкалардан кийиш керек, о колтуктагы аппараттарды, түктөрдү алыш керек. Кичинекей спортко барып машыгыш керек, тишти жууш керек. Анан эле өзүңө келесиң. Ал тирүү жан телевизордон көрөт, күнүгө Максим Галкин чыгып сүйрөсү, карап отурат, анан кийин атирлер кандай болду экен мунуку деп. Ошого өзүң кара, бир тууган, анан маселе өзүнөн өзү жок болуп кетет.